Assalamu alaikum урматтуу мекендештер, урматтуу спорт сүйүүчүлөрү. Биздин Ала Тоо спорт YouTube каналыбызда кыргыз спортундагы акыркы жаңылыктар уланат. Бул жолку чыгарылышта биз кайрадан учурда Париж шаарында уланып жаткан 33-чү жайкы Олимпиада оюндарына кайрылабыз. Бүгүн 9 август күнү Кыргызстандан 3 спортчубуз, тактап айтканда 3 балбаныбыз килемге чыгып, өз күчтөрүн сынайт. Бул тууралуу алдыда кененирээк биздин каналда калып туруңуздар. 9 августта кыргыз эли бардык көңүлүн кайрадан Парижге бурат. Себеби бул жолу дүйнөнүн 3 жолку чемпиону, Олимпиада оюндарынын күмүш медалисти, кыргыз элинин сыймыгы Айсулуу Тыныбекова килем ортосуна көтөрүлөт. Бүгүн Айсулуудан сырткары дагы 2 балбаныбыз өз күчтөрүн сынайт. Тактап айтканда 125 кг салмак чембирдигинде Аял Лазарев күрөшсө, андан сырткары кечээ күнү чейрек финалда жеңилип калган Бекзат Алмаз уулу көңүл жубатуучу беттешин өткөрөт. Келиңиздер эми спортчуларыбызга каршы кимдер турат жана беттештерди кантип көрөбүз, анализдеп өтөлү. Бишкек убактысы боюнча 15:00 баштала турган алгачкы көңүл жубатуучу беттештердин алкагында кыргызстандык Бекзат Алмаз уулу Кытай Эл Республикасынын өкүлү Ван Хао Зоо менен беттеш өткөрөт. Бул эки балбандын жеңүүчүсү коло медаль үчүн күрөшүү укугун алат. Эгерде Бекзат жеңишке жете турган болсо, күндүн кечки бөлүгүндө, тактап айтканда 23:30 Өзбекстандык Гуломжон Абдуллаевга каршы күрөшкө чыгат. Ал эми бүгүн күрөшүн баштай турган балбандарыбыздан Айсулуу Тыныбекова болжол менен 15:20 килем ортосуна көтөрүлөт. Бул жолу кыргызстандык балбандын атаандашы Эстер Омалио Коловали аттуу нигериялык балбан болот. Айсулуу Тыныбекова болгон күчүн жумшап, бүгүн бизди кубантып, жарым финалга чейин жетип, андан кийин финалга өтөт деген ниетибиз бар. Ал эми Аял Лазарев ирандык дүйнөнүн 2 жолку чемпиону Амир Хосейн Заре менен беттешет. Бул балбаныбыздын беттеши дагы 15:20 чамасында орун алат. Эми спортчуларыбызга ийгилик каалайбыз. Лазарев дагы, Айсулуу Тыныбекова дагы эгерде жарым финалга чыга турган болсо, анда күндүн кечки бөлүгүндө беттештерди өткөрүшөт. Биз спортчуларыбызга ийгиликтерди каалайбыз. Ал эми беттешти кантип көрөбүз деген суроолор болсо, анда сиздерге УТРК спорт каналын сунуштайбыз. Эгер ал жактан көрүү мүмкүн болбой жатса, анда биздин Ала Тоо спорт телеграм каналыбызга катталып, ал жактан түз эфирде көрсөңүздөр болот. Ошол достор, спортчуларыбызга ийгилик каалайбыз, чоң жеңиштерден саламдашканча.